Salam Radyosu'nda жаңылыктар. Салам, ардактуу угарман, кезекте жаңылыктардын түрмөгү аны менен мен Кудайберди Душоев тааныштырам. Кадамжай районунда мектеп окуучусу 14 жаштагы Айдай Кочкорованын мыкаачылык менен өлтүрүлүш боюнча козголгон ишти тергөө аяктап сотко өткөрүлдү. Эми Кадамжай райондук соту иш качан караларын 3 күн ичинде белгилеш керек. Бул тууралуу Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматынан кабарлашты. Ушул жылдын 4-сентябрында Кадамжайдын Искак Болоткан мурдагы Халмион айылында 9 класстын окуучусу 14 жаштагы кыз зордукталып, мыкаачылык менен өлтүрүлүшү бүтүндөй өлкөгө дүң болуп, элдин үшүн алган. Кызын жасаты Ош Баткен жолунун 146 чакырымындагы сел өтүүчү тоннелдин ичинен колу артка байланган абалда табылган. Көп өтпөй Кадамжай районунун бул кылмышка шектелип кармалган 4 тургуну 2 айга камакка алынган. Алардын бири мектеп окуучусу. Мыкаачылык менен өлтүрүлгөн кыз тайэнесинин колунда жүргөн, ата-энеси Москвага иштеген кеткен. Алар кылмышкерлерге катуу жаза берүүнү талап кылып келатышат. Баткенде жол коопсуздугун сактоо боюнча тапшырмалар коюлду. Баткен облусунун жетекчисинин биринчи орун басары Маруфхан Тулаев облусунун аймагындагы жол кыймылынын коопсуздугун камсыз кылуу, жол транспорт кырсыктарын алдын алуу жана алардын кесепеттерин азайтуу боюнча жыйын өткөрдү. Анда облус аймагында акыркы күндөрү адам өмүрүн алган жол кырсыктары көп катталып жатканы боюнча маселе козголуп, жол кырсыктарынын алдын алуу боюнча сунуштар талкууланды. Жыйынтыгында жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө тиешелүү деңгээлде иш алып баруу зарылдыгы баса белгиленип, өзгөчө облустун бардык аймагындагы жол сакчыларына жол кырсыгын азайтуу максатында көзөмөлдү күчөтүү менен алдын алуу боюнча иш чараларды уюштуруу тапшырмалары коюлду. Акыркы 2 жума ичинде Баткен облусунда жол кырсыктарынан 10 адамдын өмүрү кыйылды. Кыргызстанда 1 ноябрга карата ВИЧ инфекциясына кабылып расмий каттоодон өткөндөрдүн саны 12039 жетти. Анын ичинен 11344 кыргызстандык болсо, калганы чет элдик жарандар. Республикалык СПИД борборунун маалыматы боюнча мындай көрсөткүч өлкөдө оорунун жайылып баратканын кабар берет. Быйылкы жылдын эсебинен ВИЧ инфекциясына 819 адам чалдыгып, алардын 55% ооруну жыныстык жол аркылуу жуктуруп алганы такталган. Баткен облусунун аймагында болсо, быйыл ВИЧ СПИДтин 286 учуру катталган. Бул сан былтыркыдан 18 учурга көп. Бүгүн 1 декабрь СПИДке каршы күрөшүнүн дүйнөлүк күнү. Карабак айылындагы үйлөр жаңы жылга чейин пайдаланууга берилет. Баткен районундагы Карабак айылында сентябрь айында куралдуу жаңжалда жалпысынан 7 үй күйгөн. Учурда анын 6-сунда курулуш иштери жүрүүдө. Бир үй чекарада аталаш аймакта жайгашкандыктан курулушу токтоп турат. Карабак айыл өкмөтүнүн башчысы Абдикарим Каламбековдун Салам медиага билдиргенине караганда, курулуш иштери жаңы жылга чейин толук аяктап, үй ээлерине тапшырылмакчы. Курулуш иштерин ушул эле айылдын тургуну Акылбек Мырзапаров жетектеген Карабак курулуш жамааты ишканасы жүргүзүүдө. Курулушчулардын баары жергиликтүү тургундар. Акыркы саатка алынган жаңылыктар мына ушулар болду. Ардактуу угарман, кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуз.